Бүгүн сиздер менен ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдардын факсимилдик кол тамгасы тууралуу сүйлөшөбүз. Факсимиле деген эмне? Факсимиле же болбосо факсимилдик кол коюудагы бул кандай шарттарда коюлушу мүмкүн? Бул адамдын ден соолугунун абалынан улам, мисалы көздүн көрүүнүн бузулушу, же болбосо колу менен кол коюуга мүмкүнчүлүгү жок болгондо, же болбосо кыймыл координациясынын бузулушунун натыйжасында өз колун коюуга мүмкүнчүлүгү болбогон, ден соолугу мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдардын өз кол коюусун алмаштыруучу атайын даярдалган штамп болуп эсептелинет. Бул штамп тууралуу Кыргыз Республикасынын ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрүн чектелүү адамдардын укуктары жана кепилдиктери жөнүндө мыйзамында айтылып өткөн. Бул мыйзамдын талаптарына ылайык Кыргыз Республикасында ден соолугу мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдар факсимилдик кол тамгасы өзүнүн юридикалык мааниси боюнча жарандын өздүк кол коюусу катары таанылат жана ага теңештирилет. Мисалга алсак, Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодексинин талабына ылайык, эгерде жаран ден соолугу мүмкүнчүлүктөрүнүн чектелишинен улам, майыптуулугунан же болбосо дагы башка дене бойлук кемчиликтеринен же оорусунан улам өз колу менен доо арызга кол кое албаса, анда ал факсимилдик кол тамгасы менен же болбосо анын өтүнүчү менен башка жарандын колу коюлган доо арызы менен сотко өзүнүн бузулган укуктарын коргоо үчүн кайрылууга укуктуу. Факсимилдик кол тамга кандай тартипте даярдалат деген суроого мындай жооп берсем болот. Мындай кол тамга эгерде ден соолугу мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адам өзүнүн дене бойлук кемчиликтеринен улам зарыл документтерге кол коюуга мүмкүнчүлүгү болбогон учурда гана ал тарабынан колдонулушу мүмкүн. Факсимилдик кол тамга нотариат жөнүндө мыйзамдын 85-беренесине ылайык атайын ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адам тарабынан техникалык каражаттардын жардамы менен даярдалат жана нотариуска алынып келинет. Нотариус ушул ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адам алып келген штампты нотариустун катышуусунда кол коет. Андан соң нотариус кол тамганын үлгүсүн күбөлөндүрөт жана бул факсимилинин аныкталгандыгы жөнүндө күбөлүктү ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамга берет. Факсимилдик кол тамга ден соолугу мүмкүнчүлүктөрү чектелген адам үчүн 16 жаш курагына жеткенде даярдалышы мүмкүн жана ал тарабынан өмүр бою пайдаланылат. Ал эми факсимилдик кол тамга жоголуп калган учурда анын дубликаты даярдалышы мүмкүн жана ал дагы нотариаттык тараптан кайрадан ырасталууга тийиш. Дагы бир жолу эске салып кетчү жагдай, факсимилдик кол тамга менен бир гана ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдар гана колдоно алат. Жогоруда айтып өткөндөй, жарандык процесстик кодексинин талабына ылайык доо арызда факсимилдик кол тамга менен кол коюу же болбосо ден соолугу мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын суранычы менен башка адамдар кол коюп кайрылса болот. Дагы бир жолу эске салчу жагдай, факсимиле кол тамгасын колдонуу менен сотко жарандык тартипте кайрылган учурда нотариус тарабынан факсимилдик кол тамганы күбөлөндүргөн күбөлүктүн көчүрмөсүн доо арызга тиркөө зарыл. Ал эми жазык иштин алкагында факсимилдик кол тамга менен кол коюу каралган эмес. Жазык процесстик кодексинин талабына ылайык, эгерде шектүү, айыпталуучу, жабырлануучу же күбө дене боюндагы кемчиликтеринен улам ден соолугуна байланыштуу сурактын протоколуна кол коюу мүмкүнчүлүгүнөн ажыраса, анда анын өтүнүчү боюнча анын адвокаты, өкүлү кол коет жана тергөөчү башка адамды да чакырышы мүмкүн жана суралып жаткан адамдын макулдугу менен анын көрсөтмөлөрүнүн жазылышынын туууралыгын өзүнүн коюлган колу менен күбөлөндүрөт. Бул протоколдо сурак жүргүзгөн тергөөчү да кол коюусу зарыл.